kırgızım деп жүрөгү согуп жүргөн, кыргыздын кызыл желегин желбиретип, ар бир өлкөгө кыскасы мирге таанып жүргөн мастер спорт чемпион, дүйнөлүк чемпион, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу, ардагер, орусча айтканда тренер, чеберлер арасында самбо жана дзюдо боюнча дүйнө чемпиону, ардагер арасында грек-рим жана эркин күрөш боюнча дүйнө чемпионатын көп жолку жеңүүчүсү, эл аралык калыс профессор агай келип отурат. Абакир Рысов бүгүн мейманда. Жана эң негизгиси элдик табып. Элдик табып. Ассалому алейкум, кол кармап коёюнча. Кандай саламатсыз? Саламатчылык. Элдик табып деп калдык агай. Эң биринчи сурообуз болсун. Бул негизи улуу сыр. Ушу улуу бир сырды бул багытты өзүңүз табыптын дегениңизге канча жылдын жүзү болду жана бул улуу сырды кантип өзүңүз байкадыңыз? Бул сырды айылда жүргөндө бизде военный санаторий бар эле тамга. Мен барып колдукмун да. Анан бир караганда аларда бир врачтар военный санаторияда бир келгенде 600-700 адамды келет, бирок ошонун ичинде врачтар кыргыздын эметкен дарыгерлерин үйрөнүп, чөп чармен үйрөнүп алып, 600'ге жакын солдаттарды, офицерлерди чөп чарменен айыктырып атканын байкап калдым да, анан бизге келип суранат. Келип чөптү алып келип бер, муну алып келип бер, тигин алып келип бер дейт. Ошондон кийин биздин кызыгыбыз аябай көбөйдү. Ошон үчүн даже кызыбыз көбөйгөндүктөн кийин убакыт өтүп, чөптөрдүн баарын чогултуп, даже ал эжеке бизди могу чөптү көп жыйнагыла, тигини жыйнагыла деп Свияз Фергана Наманганга фармацевтин завод бар болчу. Ошого чейин алып барчубуз. Ошол бир чогултуп. Ошол чөптү алып барганда жанакы эмеге биринчи ошол чөптү алып барганда биринчи противогазга кетчү, экинчиси тигин эмени, үчүнчүсү ингаляция для астматика болчу да. Бизде эми ошондой чөптөр аябай көп. Орун бронх астмадан орунду тазалай турган, өзүн аяктыра турган чөптөр бар бизде. Аны эшикке алып чыкканга болбойт. А бул жерде эч ким деле карабайт. Жолдун боюнда тияк баякта өлөсүп атат. А бирок ооруга колдонойюн десең дагы бир жерде званиясы бар, кармап алат да, сен мындай кылып атасың, тигиндей кылып атасың деп болбогону менен айтат. Ошон үчүн бизде Кыргызстан эли ушу чөп чар менен эле вывозить этсе Германиянын астма бронхасын аяктырып койсо деле болот ага бакыштарды. Мен Германияга барганда сурашканда, байке сизи ушуну эметпейсиз деп, анан кийин крескада чыгып көрдүм, ушу чөптү алып чыгып Германияга барып туруп бронх астмасын аяктырып келбейлиби десем, айтат ой муну болбойт, сени отургузуп салат деп. Анан даже бизде ушундай чөптөр бар, даже мен кээде ойлоп коем, Толкунова рак менен ооруп атканда головной мозг, бул жерден дагы аяктырса болот, кичине убакыт болсо раковый положение аяктырса болот. Анан бизди а кездерде кичине оорураагыраак болду время, анан чөп чарга андай эмен аз көп кызыккан жокпуз, өзүбүздүн чөптөрдү жасап, анан черептин давлен зоб опухольдарга да жасап жүрдүк, ашказан, панкратит, поджелудочное железо, жоон ичегилерге, печендерге жасап жүрдүк. Азыр эми күрүлдөтүп эле жасайын десем чөптөр жок болуп кетип атат да. Чөптүн себеби эл туура эмес же погоданын туура эмес болгондуктан ошо дары чөптөрдүн баары качып жанакы тикенектин арасына барып таштардын арасына өсүп калды. Азыр бул жерде эле бияктан тияктан терип алган чөптөр мүмкүн адамдарды оорутуп коюшу ыктымал. Анан алар деле убактысы менен теришет. Кээде бывает что алар 10 күн ичсе ошо чөптү, анан дагы бир 10-15 күн эс алыш керек, а муну постоянно иче беришет да. Эми бул жерден мындай азыр открыто айтса болот да, солодкасы мия деп чоп айтып атпайбы? Муну круглый год ичсе болот. Бул ит мурунду дагы. Ит мурунду деле анан баарын эле иче берсе болот, бирок солодка мия чөп организмди восстановительный процесс болот. Муну Россия, Корея, Кытай, Япония алып кетип атат. Кореяда укмуш да, билгизбей жүктөп барат дагы дары жасайт, порошок. Ошону 1 килограмм $9000 турат мынакей Японияда. Анан биз деле жасасак болот эле, уруксат берип мындай эме кылышып өздөрүнчө фармацевт жасап, тигини кош, муну кош, чөп чарды кошуп эл бир топ таяк кандай кылып атпайбы? Бизде чөп бар такое что момент аяктара турган чөптөр бар да, йоту да бар, тигиниси да бар, мунусу да бар. Анан бизде условия болуш керек да, ошо келген кишини
жакшылап тозуп алып, жакшылап көрүп, жакшылап дарылап аяктырып эмеч керек да. Эң сонун агай. Азыр биз телекөрүүчүлөргө да кулак кагыш кылып кетели. Номерде сизге бере турчу суроолор болсо керек. 0775-74-09-90 0775-74-09-90 номерлерине байланышып, өзүңүздөрдүн SMS'ке, биздин WhatsApp номерибизге байланышып, өзүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Анан агай айтсаңыз, Кыргызстанда негизи табыпчылыкка уруксат берилген. Бирок ушул медицинадан эч кандай билими жок деле ооруларды айыктыра берсе болобу? Болот, бирок ата-бабадан калган нерсе болот да, бул өзү киши кызыгат да. Мисалы үчүн мен деле дарыгерлер, эжеңелерибиз бар эле, туугандар бар эле, бир экстрасенскен эжебиз, бир тууган эжебиз бар эле карап туруп эметсең, бул өзү жугуштуу нерсе, сыныктан башкасы. Анан ошолордон карап туруп эле, мисалы үчүн мен баш тең дегенди билем, ситромон ичпей калышыктым ал общий пожизненно. Жүрөк көтөрөсүң, жүрөк көтөргөндө жүрөктү көтөрбөсөң, биз эми уялбай айтыш керек, келин бала бакыра манас төрөп бермек беле. Аутизмдер, жанакы оорулардын баары, анан мындай болуп төрөлгөндүн баары жүрөк түшкөндөн да. Ал келинде күнө жок, жүрөк түшкөндө ошондой эмелер пайда болот. Ошон үчүн бул жерде майда барат эмелерге сак болуш керек. Мисалы үчүн кээ бир айтат, сахарым 28-30 болуп кетти. Тез сахарды жанакы ак топо барго. Келиндер аны жууруп-жууруп алып көп коюп жей берет аны. Никогда не будет сахара. Жанакы азыр топо 50 сантиметрге чейин грязный болуп калды. Ошондон ылдыйраак болгон ак топону алып эле, суюгураак кылып эле. Сахарды. Сайын суюгураак кылып ак топону иче берсе, эми 15-20 да ылдыйрайт. Бирок ага да сак болуш керек. Бирге түшүп кетсе 10,000 болуп калбасы эле. Билесизби, илгерки дарыгерлер сахарды аяктырчы уй кымыз деп баягы тартылган көк сүт менен. Ушул туурабы? Ушул туура. Илгери мурунку жылдарда 60-65 жылдарда мындай эмени каймагын алат да сүттү төгүшчү. Ошондо военный санаторий 600 кишиге кымыз жасады да, кымыз жасаганда көк сүттөн жасаганда ошону каймагы жок, көк сүт. Каймагы жок. Көк сүттү ичкенде 24 күн болушат алар. 24 күндө восстанавливается алар. 24 күн ичет, да, кымызды ичет. Анан азыр көпчүлүгү деле азыр көк сүттү деле көп көңүл бурбайт, кээ бирөө тиңдей мындай кылат, бирок сахар көтөрүлгөндө көк сүт аябай жардам берет. Эми ошону ичиш керек да, кымыз кылып. Спортсмендер, сиз спортсмендер 50 жылдан бери күрөшүп келатасыз, туурабы? Эмгек бийик. Бирок ошол жылдары спортсмендер чөп менен гана витамин топтошчу. Ооба, биз эми ошондо витаминди жанакы эметилген нерселерди кабыл алчубуз. Мисалы үчүн тоого барганда биз эми мал чабып эметкенден акодолду аласың, чийгойдон жейсиң. Акодол өзү бруцеллез го, анан ичөткөнгө алып барбайт да ал. Анан ошол жеп коесуң, анан биздики айы көлдүк болгондон кийин абрикос өрүк көп да. Абрикос өрүктү күнүнө 7-8 жеген киши эч качан рак болбойт. Анан бир жылдарда эмеде радио телефон эмеде ысык көлдө выступать этчен бир киши айтат, чын элеби өрүк жегенден кийин рак болбойт, жебес болбойт десем айтат, бир өрүктү сатып алдым дейт, ошо битмейинче кетпейм дейт. Анысы кандай? Өрүк иститине бир согуш убактысында да ушундай болгон да. Баткендин өрүгү, жанагы кандек өрүгү. Согуш убактысында аябай ооругандарга ошол жүктөп барып раковый положениени аяктырган да. Согуш убактысында илгери катырылганы деле катырылган, катырылган кичине 40% жардам берет, уста берки бышканы 100% жардам берет. Агай, менде эң биринчи өзүмдүн бир суроомду берип алайын. Негизи баягы медицинанын күчү жетпегенге баягы элдик дарыгерлердин күчү жетет. Ал эми элдик дарыгерлердин күчү жетпеген нерсеге медицинанын күчү жетет. Сиз буга кандай дейсиз? Бул туурабы? Туура эле, бирок эми какой-то булар эми чындыгында бул азыркы ооруларда деле өзү заман бир макал мындай бар да, бир жакадан баш чыгарышыбыз керек да, кош керек, алар менен да сүйлөшүш керек. Сразу эле бул эме дарыгерлик дарыгерлер киши эмес, анан булар неге эле шарлатан тигиби деген менен, бирок бизде 1200 чөп бар да, ошону менен эметип аракет кылып дары жасап аткандар мындан көп. Кемпирлери да бар, бакуш кемпирлерди жамандап атып алар деле качып болуп кетти бакуштарды. Башын теңдейт, жүрөгүн көтөрөт, бөйрөгүн көтөрөт, ырында сам главный эмчи. Ошо ооруга баратканда ишениш керек да, анан сразу эле жок, ал болбойт, мен ишенбейм те такыр мынага деген болбойт. Психологияга деген оңдош керек. Психологиң болмоюнча эч качан тияка уколго баратканда да оңдош керек. Баардык жерге ошо медицина эмнегедир бирикпей койду да, бирикпей койгондо азыр кээде биз
Китайдан анымдан сүйлеп қоямыз. Азыр докторға барсаң мен деді. Бүйрегім ауыратады деп бітсек. Ай жанақы мен ашқабақтымда негін шаға бер. Бізде Мильгер айтып өткен сөздер. Ашқабақтымда негін еле шағып жей берсең бүйрегің айығады деді. Тағы значит бізден оқып 7 жыл сүйледік Китайдан тауық ісірін. Значит ошол белес біз айтып өткен нәрселер қайра врачтар бізге қайра совет береді. Ең соңын 905-тен номер 905 абонентіне түскен 3 сұрау бар екен. Хронический бронхитке қайсы шөп ішіш керек дейді. Эми биз астма бронхитке чындыгында биз азыр айтсак да болот, это секретно действительно. Аны сразу телевидениянан анан каяктан билесиң анан муну бул наркотический ооруу. Кайра эле медиктер баштайт деп. Кайра медиктер баштайт. Бул элдин баарын өлтүрүп атат. Если телефон аркылуу эме болсо, эмеге чыкса мага. Мен чөптү айтып берем, өзү эле терип эле өзү эле. Анда телефонду бир сырап, эки ирет кайталап жайрак. 0704 0704 02 02 28 28 64 64. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Бул жака түшкөн SMS-терди сизге окуй берейин, ирет менен. Мурда простатит болгом дейт. Азыр слабый бирок болуп атам, мужской жагынан эмне кылышым керек дейт. Эми суук деген да, суук дегенде азыр балдар өздөрү көңүл бурбайт, кыз деле көңүл бурбайт, жука кийинет. Илгери билесиңби, өттүк менен ана шырмалышым, анан алышым. Ой, үстүнөн дагы теришим кийип алат, тер деп атабы эмнени кеп. А жакшы экен да. Ай, көйнөк упузун, эчтекеси көрүнбөйт. Анан ошолор суукту ич эмес да, алар ошон үчүн кыргыздар вообще эле ооруптур да. Бирөө справка жазылган киши жок. Анан баягы жеңил сквозняктө отурабыз, анан жакшы көрөбүз, эс алабыз. Азыр мен биринчи 1 жаштан 8 жаштагы балдардан корком. Себеби алар чипса менен эле кола ичет. А көкүрөк майланбаса алар ооруга аябай жакын да. А бизде мисалы үчүн жанагы оору башталганда, азыркы оору башталганда 60-жылы башталган. 60-жылы кор, кызамык. Экинчиси эме өпкөсү кагынып калган. Это пневмония. Үчүнчүсү туркулез. Ама ошону эл эмнегедир биригип жанакындай бир жакадан баш чыгар. Биригип ошону аракет кылышканбыз да. Кызамык чыкпай калып ар бир үйдөн бирөөдөр өлгөн. Себеби энеси көп көңүл бурбай койгондор. Кызамык чыктыбы 3 күн камаш керек. Жакшыраак болсо, же болсо илгери чёрный смород жана когор деген винолор болчу да. Ошолордон бери 3 күн чыгарбай койгон. Бир маал деле карасак баарыбыз эле көк ала болуп жана зелёнка сипеп коет. Мектеп 3 күн жабат. Жапкандан кийин 3 күн кийин барат. А үч күндөн көгөлөп сөгөлөн бар жоголот. А ошон үчүн дагы эмени бул ооруга кичине балдарга да майлуу азыр баланын кичине майлуу сугунсаң өзүң жей бер дейт. А азыркы балдарга коркунучтуу. Биле мен эмне үчүн коркунучтуу? Эми элдикин билбейт. Бул келип аткан оору өпкөңдө майлуу болгонга жана чочконун майын деле айынын майын деле каршы. Бирок суурдун майына асылбаш керек да. Суур өзү чуман асачы болуп эсептелет. 61-чи жылдарда действительно биздин айылда болгондо ошону элге айтып койсо да болот же суурдукуне былчылдатып союп жеп атат экер деп эле. Ал менен ойнош керек, аны жеш керек. Бирок 10 күн агып аткан сууга же болбосо бочкелерге 3 күн 3 күндөн 9 күн коюп койуп жесе жөн эле кандай карасаң жесең болот. Ошону эмен бириш керек. Кайсы чөп ичсе киши арыктайт дейт. Эми бул жерде арыктаганда арыктоо боюнча да. Ооба. Арыктаса болот, бирок жанакы күрүчтү, бир кашык күрүчтү эртең менен сууга салып, муздак сууга. Кечинде саласың. Эртең менен жеп коюш керек. 5 саат тамак ичпейсиң. Ачкарын. Ачкарын. Ошондо арыктайсың. Организмде туздардын баары кетет да. Күрүч өзү күрүчтөрдү жанакы туздарды доставать этет. Жана давление балекет салекеттер да болбойт мындай меткендечи. Ошон үчүн күрүчтү чийки жеш керек. Илгери мурунку айткан убакта бир маалда карасаң эле күрүчтү бышырып жеп атам анан мен айттым вообще күрүч нельзя бышырганга. Эртең менен ачкарын жеп коюш керек. Тизе бел ооруйт, эмне ичиш керек же мазьяр барбы дейт. Тизе бел ооруганда өзү мастар менен эле эметпесе точкалары бар, аны жанакындай тизе бел оорусу үчүн көпчүлүгү массажды алып жатпайбы? Иридикулит өзү массажды жайып кийгенден кийин бут колго түшөт да. Өзү мондай физиологтор болот өзү. Ошону массаж менен жоготот дагы, анан айтат грыжа болуп калды. Какой грыжа? Грыжа болбойт. Грыжа болгондо вообще тура албайсың. Жанакы иридикулит болгондо мен Баткенге барып иштеп келдим да. Грыжаны мен дейт, грыжа эмес. Жанакы эле иридикулиттерди басып койсоң эле бүттү. Аны кээ бирөө жыгач менен жанчыйт экен. Жок, кол менен жанчыш керек. Аны жылдырып кол басканда жылдырбай басыш керек да. Жылып кетти эле бүттү, ал организмге тарайт бат эле.
Ошон үчүн жанакында эритроцитлерди алып атканда акырын точинди басып, баарын эметип, анан бир массаж алып жыргап калдым дейт. Анан 10 айдан карасаң, ок каргашерин болуп калат да. Анын значит жанакы жөнөлө таратып кетти да, орун жоготуп коёт. А кайра чогулат анан ал белден бутка түшөт, буттан анан бул эмелерге на нерв почвада эмеге барат. Тердеп кургагандан болобу ушул? Болот, ушул болот. Анын туура кургаш керек, туура отуруш керек. Сурооларын бергенге жетишип калалы. Аягында чында суроолор көп. Саламатсыздарбы? Мага уу коргошун жөнүндө маалымат берип койсоңуз, көп нерсеге дары деп угабыз дейт. Бул уу коргошунду утурууга болобу дейт. Уу коргошунду колдонсо болот, бирок жанакы биздин алыбызда айтканда эле туура, бирок муну даярдаганды үйрөнүш керек. Бул сусамырда чакага чайник кайнатып ичип беришет, болбойт бул. Колбага. Мейли, мен айта берейин, колбага. Бир бөтөлкө каракка жанакыларды тазалап, сыртын да тазалаш керек. Бирок көлдүн уу коргошунан сусамырдыкы 5 түрү бар да, бирок таластыкы жакшыраак падай атса. Ал алардыкы картошка сыяктуу да. Сыртын ачысың, майдалап туруп, арактын ичине салып коюп туруп, акырын газга, кастрюлга салып туруп, суу куюп туруп, арактын эмени жанак бөтөлкөнүн оозун ачып туруп, уу коргошунду салып, жарымына чейин. Аны 1-2 салганда болбойт ал. Канчалык чөп көп болсо, ошончолук эффектиси бар. Ошондо жарым бөтөлкө арак спаритет этет. Аны спаритет кенден ошону акырын капле. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 га барып туруп кайра 8 7 ылдыйлатыш керек. Анан муну эми жанакы жылуу абалда. Ооба, муну оргошунда жанакындай готовый болгондо котуруп отургандо колдонсо болот. Эксем эсемелде сипаса болот, көп нерсеге колдонсо болот. Бирок мера, аны туура эмес колдонуп, кээ бирөө бар, аны даярдап койсоң, ичип алып поездго чыгып кетишти жини келген. Ал да коркунучтуу нерсе. 509-дан бүткөн абоненттен дагы эсемес, ак топон деген кандай чөп дейт? Кайсы чөп деди? Кандай? Ак топон. Ак топон. Мен деген заям этпептирмин негизи. 990 номерине бүткөн тизем ооруйт, оор нерсе көтөрсөм жана сууктан кантип дарыланышым керек дейт. Эми көпчүлүк убактарда эми айылда болсо удобныйраак да, жана иттин майы жакшы бутка сыйпап туруп, бирок 2-3 күн жылуу нерсе менен таңыш керек сыртынан. Эми шаардаларга айтсаң аны колго эме кийген менен сыйпабайт да, айылдагыларга легче 2-3 күн жанагы чечпей коюш керек да, сыйпап туруп эми кечинде алып коюш керек да, сыйпап туруп күндүз түндүр жылуу жер жылуу туруш керек да. Анан ошондо бутугол кырсылдабай да калат, тырсылдабай да калат. Жана бут үшүгөндөр ошондой кылып болот экен. Ошондо болот. Бут тизени акырын эле жана иттин май менен майлап туруп жылуу байлап кармаш керек да 2-3 күн. Анан бир сыйпаганда ал жок болбойт. Саламатсыздарбы агай, көзгө кандай дары чөптөрүңүз бар дейт. Тотя гүлү менен дарыланса болобу? Тотя гүлүн кандай тапсак болот? Рахмат дейт. Эми тотя эмес, бул үйдө эле өскөн алой бар го. Алойду алып туруп эле жатып туруп бир 3-4 капли, биягын 3-4 капли жатып бир 15-20 мүнөт жаткандан кийин көзүң ачылып кеткенин байкайсың, көз дагы аягат, а көздүн көрүшү дагы жакшы болот аябай. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге эч кандай чалуулар болбойт, бизге азыркы экрандан көргөзүп жаткан биздин номерлерибизге бир гана WhatsApp номерибизге SMS жөнөтсөңүздөр болот. Саламатсыздарбы, давление оорусун кантип айыктырса болот? Аябай жогору жүрөм дейт. Цистит менен дагы ооруп келем, ушу үшүп калганда кармап турат дейт. Эми кыргызда негизи койдун майы менен циститин жоготсо болот, майлап аны би азыр майлап кой десең айтат, артисттер шылгындап атпайбы? Бизди майлап туруп жылуураак жатыш керек да, бир спортивный кийип премьер жендетип, а давленияны жанакындай күрүч. Күрүчтү кечинде саласың, бир кашыкты сууга, муздак сууга эртең менен жеп коесуң, 5 саат тамак ичпейсиң, ровно 40 күн жүрүш керек. Давление хоть жанакы высокий болсо дагы, низкий болсо дагы, жана низкий болбойт, высокий болсо аны ылдый түшөт. Эми негизи өзүң деле боорукке давлениянын каяктан келет? Борсоктон келет, плепешкадан келет, чармадан келет, чучуктан келет. Кыргыздар жалаң туз дене менен шилтейбиз да, аны ошону уктайбыз. Анан туз каалаган жерге барып алат да. Ошон үчүн бирок өзү деле кичине массаж кылып, антиметип, кыймылдап эмете берсе ал кичине жакшы болот. Жанакы эле күрүч эле удобныйраак. Колунан келет, ошону жасагысы келбейт. Как будто мен барып жасап, анан берип турушум керек. Бирок ошо канча күн дедиңиз? 40 күн ровно дедим. 40 күн 5 саат тамак ичпейсиң. Ооба, эртең менен 7:00 жесең, 5 саат тамак ичпейсиң. Анан саат 12:00 кийин жей бер. Эме болгондон кийин
40 günden aşırba al skorga çıkıp qalasın özün turup da vardı. Ana sorab joqala oğulup qaldım dep jey berbesin jılı menen. Qas gürüç qalasın dep qoldan başqa. 203-dan bitken nömerden dağı sorabız kelipdir. Qant diabetin azaytuu üçün tolğuraq aytıp qoysoñız deyt. Emi qant diabetin Kırgızstan'da oñoy ele joqotsa bolot, anı jönö problema qılıp aldık. Janaq ele topo dedik be, aq topo. Biz ilgeri kichinek oyno tepkende butuqoşundar sebelip qalsa erte menen jabalıp qalçı. Oşol toponu bizim Barskonda aq topo var. 50 santиметрinden ıldıykın topan alıp öyle jönle jarmalay kılıp suyu kılıp delechip anı mындай gelindlerin öz göğünü aytsak mындай ustap ustap juurup tur öyle koyup girip çıkıp öyle jeb atışat. Topodun toprak öyle? Ak top öyle. A sakır diyabetti öyle jogotot da. A bu ötkö taşap kelbey bolup? Anda taş jok da topoda. Anı karap turmak kerek da. Filtrizasiya kılıp turup anı toponum etkenden kiyin marle koyup turup Aybay ötközü kerek anı içerinin alında. Marlini toponu koyur beş kerek de. Onun için eme kılgandan topo. Ana da bayağı kaç kerek. Bu reske gede sakardı ıldı içirip salışıklıdan. Nölge birge. Ana aytpadım jana poyzga çıkıp kedeptir. Sakar 4 kalp bar toktop koş kerek de. Özü kontrol koş kerek. Başım köy oruyt darıga basılbayt deyit. Tomografiya dele gördü o. Eç korkunuştusu eç nerse jok deyit. Эми муну баш оорунун быйыл айылга барып көп туугандар да эмелер көрдүк баш оорганды ситрон менен жабант бүтүп эми илгерки тең дегенди үйрөнүш керек да биз бияк бияк менен жатып атпайбызбы илгери төрөлгөндө дары толтур элесиң да анан бир маалда тор эмес уктасаң эле коом болуп калат да сүйрүү болуп анан эми кан тамырлар бар иш керет кокуй башым болот да анан кармап туруп илгери кемпирлер анан биз деле азыр деле дарылар бир үч жолу эмени Başta tengdep koysan, başı dele basılat, sitramon dele basılat. Anı nesli dağı başı oru olsa, başkaça darı jasayız. Salamatsız be, başım oruyt, kantip darılayım, anemiya menen deyit. Buyursa, nömerin, ağaydın nömerin, efirin ayağına da jakşılap aytalap aytıp beres. Eger de buğa da eçkanday jetişpey, unutup qalıp, jawabısı jetişpey jatkan bolsoñuzdar, piramida.kg'ye girip, Danka Piramida telekanalınan bizdin efirdi görsöñüzdör bolot. Anemiya ağay. Эми жанакындай эле эметсе болот да, муну көп деле эметилдик бизге көп мындай суроолор менен келбейт да, муну аман. Глаукомага жардам береби дейт. Кандай? Глаукома. Эми тааныган чөптөр деле мындай деп айтылган турдурбуз, биздин өзүбүздүн эле чөптөр эле бир топ нерсеге жардам берет. Анан чет мамлекеттин тияк баягы орусча оорураак болуп калат да, алардыкы. Мисалы үчүн бизде биоэнергетик чөптөр да. Мисалы үчүн бизде 1200 болсо, Россияда 100ге жетпеген, Өзбекстанда 50ге жетпеген чөптөр бар. Дары. А бизде аябай көп. Ошону колдонбой эле Америка, Германияны митип карай беребиз, дары келеби деп. Буларды колдонбогон нерсени ошо колдонбош керек. Саламатсызбы? Сиз уулжан деген чөптү билесизби дейт? Билебиз аны деле көп эмет, көбү колдонуп жүрөт. Аны кайсы ооруга эмне экенин утажит этпегенден кийин дарыгерлер аны көп деле эмет албайт. Саламатсызбы? Бел ооруга кандай чөп дары бар дейт? Бел ооруга эми ал аны билиш керек, ридикулит болуп калганбы или какой-то повреждённый или травма алганбы ошону көрмөйүнчө чөп жана мастар менен эметип көрүш керек, болбосо точно ридикулит же грыжа болгон. Сахар оорусуна эмнелер жардам берет дейт? Эмне кылуу керек? Азыр айттык эле сахар. Агай айта кетти. Мен оюмча уктуңуздар болсо керек. Кечиресиз, бутка грибокту кандай кылса, кандай кылып жок кылса болот дейт? Эми грибокту өзүмдүн мастары бар, бирок жанакы ооруганда шыбак деп коет го. Шыбакты алып, майдалап, шубосу да жоголот, анан грибогу да жоголот. Шыралжын деп айтылат го. Шыралжын, ошондон майдалап туруп. Эми биз илгери эл деле билбейт болуш керек. Жылкыларды минишетте жоор болуп калат го. Шубактан бир эки күн сейип туруп минип ал, кайра эле кайра жана жооп. Же болсо айлап эле жоорып турушат го. Бир эки сыйпаганда эле шубакты. Эмете берсем болот. Тез эле аягатан шубак менен. Тамырларды кеңейте турган дарыларды айтып коесузбу дейт? Эми дарыны кеңейте турган дарыларды биз жасайбыз. Аны айткан менен ал кеңейбейт, аны вакцинада турат 4-5 жыл. А туруп анан ошондо эффекти берет да. Настойка болот. Настойка да. Ал биз чөп айтып койгон менен ал чөп эч качан эмени көтөрө албайт. Пластырлар жардам береби, чаптаса же ал убактылуубу дейт? Пластырлар убактылуу да чындыгында. Эми ага көнбөй
какой-то физический, кайсак ооруйтан билиш керек. Эми кээде айла жоктон чаптап койсо да болот, эч зыяны деле жок анын. Чаптап койду. Кагап ичинде мындай бул жерге жөтөлүп атканда обязательно бул жерге көпчүлүк билбейт да, жүрөккө жакындатпаш керек пластырды. Мындай көкүрөккө, бөйрөккө жеткизбей, далларга, муларга чаптап койсо зыяны жок. Азыр биз жетишинче суроолорду берели, чынында убактыбыз аябагандай аз экен. Анан эң аягында агай номерин дагы жаңыртып коет. Саламатсызбы? Тоту гүл бизде өсөбү деп. Аны тоодан байкабайбыз деле. Биз керектүү гана нерселерди издейбиз да. Анан жанакындай тааныбаган нерсеге көп тил ашылат. Дарыгерден караганда көрүүчүлөр да дарыгер көп болду. Сайра көлдө билдеди кайдан чыгып. Уу коргошунда өпкөгө ичсе болобу дейт. Аны эме кылса, бул эми өпкөгө чындыгында мен оюмда кичине чосконун майына карчыкөнү куруп алып жеп көсө өпкөсү да түптүз болот да. Туберкулез да болбойт. Өпкө чосконун майы простуда иштемеши болуп барат экен да. Эми Кудай өзү кечирсин. Мен деле ажыга барып келгем. Анан эми аны халал халал деген менен халалдык май жокту, дары чөптү биз өмүр бою армияга бардык, тияка бардык, охотко барасың. Чосконун майын жебеген эмне кыласың анан? Бут ооруга аюунун майын шыбаса болобу дейт. Эми кандай ооруп атканын билиш керек да, шыбаса зыяны деле тийбейт. Бирок аны шыбап койгон анан кайра эшикке мустакыр чыкпаш керек, жанакында убактылуу кармаш керек. Сиңгиче. Байлаш керек бут болду. Саламатсызбы? Колум көтөртпөй ооруйт, кантип айыктырса болот? Суукту кантип чыгарыш керек дейт? Точкасын басып коебуз. Минута чык басып коесуң, точка центрин төбү. Ал бул жерде мына могу жердеги траничный жатат. Могу жерге суук тийип калган. Көбүнчө шоферлордо көбүнчө сквозняктү үлүп эме сквозняк жакшы көргөн, терезени ачып жаткандар бир туш жерден ооруйт. Бутугал мүнөттө көрүнбөйт. Бир мүнөттө мүнөттү иштеп алат. Азыр белди радикулиттер сиз аяктыра аласызбы? Аяктыра алам. Анан колду деле иштебей азыр бир мүнөттө эле акыр точкасын басып коебуз. Менин өтүмдө полив бар, жок кылса болобу дейт. Эми өттү жанакындай күрүч менен эметип көрүш керек, аракет кылыш керек. Ал негизи туздун эсебинен болгон нерселер. Значит, тузду көп жеген, э? Туз азыр бар эле жейт, анан кыймылдабайбыз да. Каяка? Туз каяка барат, эмне кылат? Саламатсыздарбы? Беттеги кара точканы кетирсе болобу дейт. Жана мурункулар айтты го, ошо мурунку врачтар, анмалар да ошолор эметсе болот. Жана физиотерапияларга көбүнчө эметишет, аракет кылат ошого. Саламатсыздарбы? Жаңы төрөлгөн баланын ичегилери ооруп кусуп жатат. Буга эмне кылсак болот дейт? Жардам эметсе жардам беребиз кичине. Эми бирок ишенүү менен келиш керек дагы. Иче карды биз жанакы эмеден алтын тамырдан жасалат, алыурос деп коет, ошол вакцинада турат. Ошол эметсе кичине акырын капли менен берип, кээде мына 1,5 жаштагылар эметпей калат да, уколду эме күчтүү ооруп атат да. Жок, ооруп атат, бирок айыкпайт да. Простуда заболеваниядачы. Анан кээде дарылар бар өзүбүздө кичине. Йодированный 64% кет. Ошолорду берип койсоң бала тиги уколго караганда тигинен жакшы болот. Эми ар кандай, ар кимдин ар кандай. Бирөө колмон жакшы болот, бирөө чөптөн болот, бирөө ар кандай. Сен оно аракет кылыш керек, тигинен да тигинен дагы. Саламатсызбы? Баланы төшөккө сейип коюсуң кантип токтотсо болот дейт? Жанакы эле эми майлап сайлап бир байлаг кылыш керек муну. Ал бала өзү бир чети корккондон, уже аны өзү дагы эметип атат, жүрөгү түшкөн, анан корккондон, чочугандан эмете берет. Сийип этип чаап коюш керек деп. Ооба. Саламатсыздарбы? Иштеги курттардан курттарын кандай түшүрсө болот дейт иштеги? Эми точный наука жок да мунучу. Дарылар менен деле түшпөтү мүмкүн, өзү какой то бир эме болсо эметип бир дарылар бар, жасап берип көрөлү. Саламатсыздарбы? Арыктоо үчүн гречка жардам берет деп уктум, анын кантип колдонсо болот, таасири барбы дейт? Да, гречка жардам берет. Аны гречканы мындай кылыш керек да, тарелкага гречканы тазалап коесуң, анан жана кефир барго эмеде магазиндеги ошого кичине мачт этип туруп үстүн жаап коесуз, эртең менен жуп жумшак болуп калат, ошону жесе жардам берет. Саламатсыздарбы? Күрүчтү сууга салып ичкенде ашказанды оорутуп койбойбу дейт? Ашказан ооруса оорутат да, конечно. Чий койдон. Көзүм шамалдаса жаш чыга берет, кантсем болот дейт? Жанагы алой деле акырын тамчылатыш керек. Мен айтпадымбы? Алой ичиш керек эшелип. Обширный инфаркты кантип дарыласа болот же жардам бере аласызбы дейт? Инфаркты жардам берсе болот. Эми көбүнчө бизде дары жасайбыз, бирок өзү инфаркттан дагы мисалы үчүн инфаркты жүрөк иштеш керек да.
жүрүп телефонда кармабайсың, бул кол менен эчтеке да кылбайсың. Мен упражнение берет элем да, мен мисалы үчүн эртең менен турарда, момту 50 жолу, жүрөккө кан барып атат да. Анан кан баргандан кийин мына жүрөк айдай, оңой элек экен. Ар жагы жүрөк сени. А, 50, 50. А, мен бекөт кеткенин турам. Мында бул жерден 50 кыласың, анан түштө деле тамак ичип атканда деле кыбырата бер. Жүрөк барганда кан каякка барбайт, баарлык жерге барат да, башыңа да барат, көзүңө да барат. Эчтеке бияк колду телефонду албайсың, бияк менен тамакты ичпесиң, бияк менен эметесиң, бияк иштеп. Бир гана оң кол көбүрөөк иштейт. А, бияк, биякты көбүрөөк иштегенде жүрөккө кан барат. Все управляемый. Сизде көп куйду талант бар, эми дарыгерден сыртка чыгалы дагы спорт жаатына, но чуркоо боюнча көп тренерлер талашат. Эрте менен эрте чуркаган жүрөккө зыян дейт, азыркы жүрөк боюнча. Көбүнчө кайсыл учурда чуркаган жакшы, түштөн кийин дейт да, кечки убакыт чуркаган жакшы болот адам бала. Жок. Эртең менен экиси биз, например, эме тренировка кылып жүргөндө 6-да турабыз. Эртең менен эч ким жок, машине жок, эме жок, шаардагысы. Эртең менен уйку бес ойгонбойт дейт, дешет. Жок, яны акырындан барат да. Мисалы үчүн машинени деле эме жылытпай туруп жок, эме кылбай. Подфаритти күлчөтүш керек кичине. Аккумулятор ойгонсун. Аккумуляторду 30 секунд күлчөт деп кылса аккумулятор ойгонот да. Анан сразу эле басып салсаң чочуп кеткенде тиги аккумулятордун бөлүгү эле түшүп кетет да. Ыпыр-сыпыр. Адам деле ошондой да. Сразу баса алганда эле. Эми башка кемелер атканда буларды кыймылдатып акырынан минтип барып кызытып барып анан эртең менен жүргөн таза абага өпкөгө битемелердин келеткени бар иштет. Түштөн кийин кечинде анда эртең менен чуркаса болот. Эртең менен жүгүрүш керек. Дагы суроолорду берип койгулачы деп аябай суранып жатышат бул жакта. Саламатсыздарбы? Эндик тамыры эмнеге дары дейт? Эндик тамыры көбүнчө мындай осмо коюшат, мындай организмге мындай эме восстановительный процесстерде жакшы болот да эндик тамыры эмеси чөбү. Ал өзү эмеде өсөт да. Долордо анмалар эндик тамыр болуп эсептелет. Балдардын тиши жакшы болуш үчүн эмне кылыш керек? Суктан бөйрөк ооруйт, кантип дарылайт дейт? Бөйрөктү точкаларды басыш керек действительно. Бул жерде маленький врачтар деле сурасаң, алар деле ал жерде окуп аптыр. Баякта маленький большой грушевый мышца бар, ошого суук тиет. Аны сурасаң, бир эмеден бир жерден сурадым, маленький большой грушевый мышца каякта жүрөт, сен сенин ишиң бар дейт кара мен. Бул жерге укол салганга да болбойт бул жерде. Жана маленький большой грушевый мышца сайып коет, он страдать этет, ал он бул жердеги бүт температуранын эмелерин баары кармап, анан нарушать этпей эмет берет. А ошол укол ага сайылып, анан да нарушается. Нарушение без пайда болуп калганда. Ошол. Ошол безди кантип жок кылабыз? Ушалаш керек. Ушала эптеп-септеп ушаласаң, аркы өзү дагы жандуу да кичине. Маленький большой грушевый мышца эптеп-септеп чыгарып берет. А сайдырсаң берки капталына, биякты аягына сайдыр. Прямо эле жөн эле грушевый мышцаны сайып салбай. Аракет кылыш керек да ошондо да сайдырып. Алар карабайт деле сайып коюшат. А негизи эле бөйрөктө давленияны жоготсо болобу дейт? Бөйрөктөгү давленияны кантип байыктырса болот да? Жанакы бул өзү бөйрөктү точкасы бар да, точканы басып анан жанакындай күрүч менен эле жоголот бул деле. Подаграны кандай дарыласа болот дейт? Подаграны өзү негизи эме кылса болот да, өзү жанакы кукурузанын эмелери барго, чачтары. Ошону чай кылып иче бериш керек да. Урматтуу теле көрүүчүлөр, чындыгында азыр бул жака келип түшкөн смстер аябай кандай көп, бирок биздин убактыбыз тар, 2.5 сааттык түз эфирибиздин соңуна аягына келип калган учурубуз. Биз агайдын азыр номерин кайрадан кайталап, эки жолу кайталап айтып берсин. Агай, сиздер болсо калемиңиздерди, бараңыздарды алып жазып калыңыздар. Агай, өзүңүз 0773 билайын ал. 02 28 64. Билайн 0773. Ошко болсо 0704 02 28 64. Эми болушунча мен жардам беребиз да, мисалы үчүн эме болуп калса, ангена болуп калса, телефон аркылуу айыктырабыз, бир тобурун жөнөлө чалып, муну кыл муну кыл десе, баткенден да школду барып барып калыптыр ангена болуп, муну муну кыл деп эме айыгып кетишкен окшойт, кайра чалсам айтат, кайдан билем, жакшы болуп калса эркет эми аны шабашка кылып ойношотча мугалимдер өзү биздин айткандарга. Чоң рахмат агай, бизге келип, эфирге келип, өзүңүздүн кеп кеңешиңизди берип, кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн. Рахмат сизге дагы.